Соттук 11-талаш эң алгачкы пайда болгон талаштын уландысы болду. Эсиңиздерде болсо, Кыргызстан саясий партиянын атынан Борбордук шайлоо комиссияга документтерди тапшыруу үчүн акыркы мүнөттөрдө келген өкүл ыйгарым укуктуу жак катары катталбаган. Ошондуктан Борбордук шайлоо комиссия талапкерлердин тизмесин каттоо үчүн документтерди кабыл алуудан баш тарткан. Анда административдик сот Борбордук шайлоо комиссияны Кыргызстан саясий партиясынын документтерин алууга милдеттендиргендигин жана партия шайлоого катышып алынган добуштардын саны боюнча 3-орунга ээ болгондугун эскерте кетмекчибиз. Партия каттоодон өткөндөн кийин Борбордук шайлоо комиссиянын бул чечими бейөкмөт уюм тарабынан сотко даттанылган. Ал Борбордук шайлоо комиссия мыйзамды бузган. Себеби сот документтерди кабыл алуусун гана милдеттендирген, бирок Кыргызстан саясий партиясынын сөзсүз катташына токтом чыгарган эмес деп белгилеген. Соттук териштирүүлөр жүрүп жатканда парламентке шайлоолор да болуп өттү. Анын натыйжасы боюнча Кыргызстан саясий партиясы мандаттарды алышы керек болчу. Бирок 5-октябрь күнү өлкөдө баарыбызга белгилүү болгон саясий окуялар болду. Андан кийинки күнү Борбордук шайлоо комиссия шайлоонун жыйынтыгын жараксыз деп тааныды. Ошондой эле административдик сот Кыргызстан партиясынан талапкерлердин тизмесин каттоо жөнүндөгү Борбордук шайлоо комиссиянын чечимин жокко чыгарууга токтом кылып, доогердин пайдасына чечим чыгарды.